Мо сиздер кечээ күнү действительно мого коллегалар менен макулмун, сиздер профессионалдыгыңызды көрсөттүңүздөр. Электр линияны чукул заматта калыбына келтиргендиги үчүн эл өкүлдөрү энергетика министрлигине ыраазычылыгын жашырышкан жок. Бишкек ТЭЦ'ден чыккан түтүн бул автоматикалуу жөнөлө сброс болду деп аябыз. Ал жерде пар, выброс пара болот. Бул баягы технологический процесс. Адам коркунуч эчтеке жок. Биздин ТЭЦ'ибиз общий энергосистема өчкөндөн кийин дагы 12 минут кармап турду. Eski TEC degenge, oşo ilgerki Sovetler Союзунун курулган TEC 12 минут дагы чыдап кармап турду. Энергосистеманын үзгүлтүккө учурашы камбарата бир кесин ишке киргизүүгө түрткү берүүдө. Энергетика министринин айтымында аны коңшу өлкөлөр менен биргеликте салуу ниети бар. Аталган кеске кайык менен гана барууга мүмкүн болгондугуна байланыштуу быйыл жолдорун куруп баштай берели деген чечим чыгарылган. Камбарата бир кес боюнча курабыз дегенчи. Ушул доллар боюнча кыскача айтып берсеңиз, эгер даяр болсоңуз бүгүнчү. Канча каражат кетет, качан ушу ишке ашыра аласыздар? Бизге Камбарата 1 ГЭСинин абдан керектүүлүгү, актуалдуулугу абдан керектүүлүгү бизге далилдеп турат. Камбарата 1 ГЭСинин проектный мощности 1860 мегаватт. ТЭО биздин электрический станциянын менчиги, ТЭО разработка болгон. ТЭО'нун жыйынтыгы менен 2 миллиард 800 миллион долларга бааланган ошол проект. Бүгүнкү күнү биз коңшу өлкөлөрүбүздүн энергетиктери менен чогуу салабыз деген ниеттерибиз бар. Өлкө башчылары жолугушууда андай ниеттерди айтылган. Бүгүнкү күнгө даян экен. Бирок ар кандай баягы биздин технико-экономический обоснованиянын расчетторун ошо коңшу өлкөлөрүбүзгө бергенде жана башка донорлорго берип баштаганда суроолору көбөйүп баягы проектини мындай эсептеш керек, кандай эсептеш дегенден кийин биздин убактыбыз аз болгондон кийин ушундай чечим чыгарып атабыз. Быйыл өзүбүз ошо Камбарата ГЭС 1'din инфраструктурабызын, эң биринчи жолун, көпүрөсүн ошол жерге стартовый площадка жанагы водохранилищенин түйүнө бүгүнкү күндө бир эле кайык менен барганга болот. Мындай жөөдө басып бара албайсың да. Анан ошон үчүн ошолордун баарын биз быйыл баштай берейин деп чечтик. 18 миллион 900 миң доллар болот экен. Ошол буга чейин баардык эсептери чыккан. Ошол кадамдарды бүгүнкү күндө биз ошо жаздын күнү, жазында Кудай буюрса ошо апрелдин аягы, майларда ишти баштайбыз. Министр кошумчалагандай, бүгүнкү күндө Казакстан менен Кыргызстан энергетика системасын толугу менен калыбына келтирди. Ал эми Өзбекстанда толук электр энергиясы бериле элек. Коңшу өлкө мүчүлүштүктөрдү ордуна келтиргенде гана абалды иликтөө комиссиясы түзүлөт. Өзбекстан энергия системасы калыбына келе элек, алар ошо жумуш менен алек болуп атат. Биз ар бир убакыт минута сайын алар менен байланыштабыз. Карап отурабыз, алар бүткөндөн кийин эле ушул комиссияны түзүп, ишти башкарганга аракет кылабыз. Кышкы жылытуу мезгили өткөндөн кийин керектөөчүлөрдүн айрым категориялары үчүн электр жарыгына болгон тарифтерди кайра карап чыгуу пландаштырылууда. Учурда алтынды бөлүп чыгаруучу фабрикалар, металл эритүүчү цехтер жана майнинг фермалар 1 киловатт үчүн 5 сом 40 тыйындан төлөшөт. Энергетика системасын колдоо максатында министрлер кабинетинин башчысы бюджеттик уюмдар үчүн тарифтерди 3 сом 40 тыйынга чейин көтөрдү. Гүлясыл Калыкова, ЛТР, Бишкек.